Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Адаттагыда эле бүгүн Жогорку Кеңештин депутаты Өмүрбек Текебаев козголгон кылмыш иши боюнча өтүп жаткан соттук иштерге арналган тизмедир назарыңыздарда. Коноктор менен дагы бир жолу тааныштырып коелук. Канатбек Азиз жана Талай Токтоконов эжелерибиз Текебаевдин адвокаттары. Алгач эле суроону ушул бүгүнкү соттук отурумдан баштасак. Бүгүнкү соттук отурум дагы эле ошо свидетелдердин чакырышы менен жана показания бериши менен башталды. Бүгүн келип берген Чёрный деген келип берди. Анын көбү коом, жалпы коом анан биз көрүп аткан, угуп жаткан кыргыздын эли Чёрных деп эсептеп алды, баягы кыргыз автомашка карай турган. Бирок ал бала өзү баягы ЕЭК деген ЕС'тин эмнесинде иштеген бала. Бирок ал учурда убактылуу өкмөттө как раз ушул декреттерди даярдаган бала болгон экен. Как раз ушул вопрос Мегаком боюнча, ушул Чёрный фонд госимущества боюнча кандай уставтар, кандай поручениялар берилген декрет фонд госимущества. Текебаев бир нече көрсөтпөдү ушул нерсени. Ушул боюнча айтып келди. Бирок бүгүн Текебаев боюнча каршы бирдемке деп айткан жок. Алган мындай буйрук берген деп туруп толугу менен эмне болгонун айтып берди. Анан Текебаевди баягы Мегаком боюнча эмне кылганын көргөнсүңөр десең, көргөн жокмун, анысын айта албайм мен. Көрбөптүр да толугу менен. Анан биз жактан дагы мындай суроолор, көп суроолор мага болгон жок. Экинчиси ал Кубатбек Байболов, өзүңөр билгендей экс башкы прокурор, ал келип кече өзүңөр билгендей Азат Базаркулов Мегакомдун башчысы, Мегаком компаниясынын башчысы келип мен Байболов менен учурашканымда дегенде Текебаев жакшы суроо берген ушунда. А Байболов, Шыкмаматов жана башка баягы беттешүү ставкасында болгондо эмнелерди айттыңар беле, тааныйм же эсе мен жолугушам деди беле дедиле, жок анда деген жок деп калды. Толугу менен 5 күбө мен билгенден Азат Базаркулов менен эч качан биз 2010 жылы жолуккан эмеспиз деди. Андан тышкары бүгүн Кубатбек Байболов баягы так сөзү менен айтканда, мен бул жаш баланы тааныбайм, биринчи жолу көрүшмө экен, кандай мындай келип туруп мен муну мен көргөм, катышкан Байболов болгон деп туруп орто жолдон ийилип кетип атат. Убакыты келгенде бул нерсесине жооп берет деди. Андан тышкары дагы толук жалпы процессине караганда дагы Байболовдун өзүнүн дагы айтылды баягы сөзү. Уктум, айтыптыр, мындай кылыптыр деген менен сот процесстер болбойт деген сөз болуп калды. Жалпысы менен ушундай болду. Бирок эң жаманы бизге бүгүнкү күндө баягы Маматкеримовдун Ташматова деген келинчеги келбей калганы болуп калды. Жана Бакиров деген статкачысы, анда убакта мүлк министрлигинин статкачысы ошол учурдагы келбей калганы, анан баягы негизги айтылган основаниялары эмне болуп калды? Мен өзүм баягы коопсуздугума кепилдик эч ким бере албайт, мен келе албайм деген эмнесин бул өтүнүчтү башкы прокуратура киргизди. Жана Ташматова, ороодум деп келе албайм деп туруп эмне кылып койду. Бирок биз билген маалыматтан азыркы учурда өзүңөр билдиңер, бүгүнкү күнгө чейин бирөө келип туруп ошол эле кыйраткан мошенник Маевский дагы көп сөздөн адашып калды. Биз билген маалыматтан анан биз өзүбүз оюбуз Ташматова азыркы учурда жакшы суроолор адвокат бергенде чындыкты айтып бермек деп түшүнүктө. Азыркы күнгө чейин силердин передачаңарда дагы биз өзүбүз дагы айтпадыкпы? Мисалы үчүн Ташматова кандай берет, биз анысын билбейбиз, бирок күйөөсүн жамандабаса керек. Андан тышкары аны эсептеп эле коюп эле кандай болду? Бирок мыйзам боюнча аялы, бир тууганы келип туруп, өзүңөр билесиңер баягы турмуштан алганда мени күйөөм бирдемке кылды же мактаса да болбойт, жамандаса да болбойт. Эмнеге дегенде алар баягы далил катары, күбө катары эсептелбейт. Ал мыйзамда жазылган, бирок сот Айбек Эрнесулу аны четке катты. Ошол үчүн баягы ишенимсиздик деп туруп бир нече Чынара Жакубекова адвокат менен, Канат Хасанов адвокат менен бир нече өтүнүчтөр киргизилди. Силер сотко катышпагыла, андан тышкары прокурорун дагы. Анын бирдемкесин сездик, бир процессте бир учур болуп калды. Баягы Дмитрий Жуков деген свидетель келгени, Модин мени жумушка чакырган, ошол үчүн мен О компаниясынан кетип, өзүм арызым мени бошоткула деп кетип,
Анан караса мени Модин алдап кетти. Он пропал деп атат орусча айтканда. Эми мындай караганда кинул да, алдап кеткен. Мен кайта эле ушул компаниясына келдим. Текебаев менен Чотоновту таныйсызбы же Модин Текебаев Чотонов боюнча бирдемке айтканбы деди эле? Жок, эчтеке айткан эмес. Мен бул кишилерди биринчи жолу көрүшүм деди. Экинчи суроосу болду. Силер өзү Модин ким болуп кайсы должностька барам, кайсы кызматка барам деп айттым эле десем, жок. Мен просто это мой был непосредственно руководитель, мен жетекчим болгон, ошол үчүн мен кетесиң дегенде мен макул өзү каякка кетишин мен дагы билген эмесмин. Бирок сентябрь айында 2010 жылы ал жоголуп калган деген оюн айтып берди. Ага дагы көп суроо болгон жок. Жалпы мен ошо эң жаманы бүгүн айта турган нерсе сот Айбек Эрнис уулу чоң катага да кетти. Эмнеге дегенде ушул нерсени баягы Мамат Керимованы айтылган показаниясын окуп берип, анан биз кагазга бере албайбыз да суроо, туурабы? Жок, мына показанияны окуп берди. Бул тажрыйбаны башкы прокуратура биздин оюбузча атайын киргизип атат. Эмнеге дегенде сөздөн жаңылып кетпесин деп. Эмнеге дегенде ишенген Маевский, Азат Базаркулов жана башкалар катуу адашып калды да. Жалпысы мен ошо калганын талай күлдө айтып берсе керек. Бүгүн ошол жана чёрный келди деп атпайбы, эң жакшы көрсөтмө болду. Анын бир гана ушул эле адамдын ушул күбөнүн көрсөтмөсүнүн артынан Абдылдаевдин үстүнөн козголгон кылмыш ишин токтотсо болот. Анткени эмне деп атат? Ушул министрлегенде начальник управления болуп ушул именно национализация болгон мүлктөр менен иштеген бала экен да. Ал айтат, мен кылган жумушум бардыгын мыйзам түрүндө кылгам. Ушул мегаком в том числе деп атат да, менде бир 40 объект болгон, ошонун ичинен бул ушул мегаком менен дагы мен иштегем. Бардык каттардын бардыгын, кайрылууларды, бүт токтомдун бардыгын мен жасагам. Мен даярдагам дейт. Бардык мен даярдаган документтердин бардыгы, ушул мүлк министрлиги кылган кыймыл аракеттердин бардыгы мыйзам түрүндө болгон дейт. Ал мен дейт иштеп жатканда ушул Абдылдаев министр болгон Шералы дейт. Абдылдаевдин ордуна башка деле Ташматов, Эшматов болсо деле, башка министр болсо деле мен кайсыл кандай жумушту кылсам ошону кылмакмын дейт. Абдылдаев министр болуп тургандагы кылган кыймыл аракетимди башка министр келсе деле кылмакмын. Мага сен муну кыл, тигини кыл деп айткан эмес. Менин непосредственный кураторум бул жанагы статсекретарь болгон. Бакиров деген. Бакиров Суйркул бүгүн келбей койбоду, ошол Бакиров Суйркул мага айтчу, мен ошондон кылчумун. Непосредственно министр мага эч качан бир мындай поручение берилген эмес, берилсе балким советниктердин артынан эле келмек дейт да. Бирок мен кылган жумушум баары мыйзамдуу дейт. Прокуратура болсо кечээ Азат Базаркуловдун аркылуу дагы эптеп септеп кичине жаманатка кондуралы дешпедиби? Ушул кат жазган, министр кат жазган. Эки жолу жанагы внеочередное собрание акционеровду чогултткан. Чогултайын деп аракет кылган, бирок болбой калган. Анан тигил прокуратурага арыз менен кайрылган. Ал жактан тигил ошол 51% арест кылып атайын бул внеочередное собранияга келсин деген чечим алалы деген ар кандай кыймыл аракеттер болбоду. Ошонун баарын ушул Модинди управленияга алып келиш үчүн дегенге мынтип алып барып атышпайбы прокуратурачы? А бүгүнкү чёрныйдын айтканы боюнча ушул бардык кыймыл аракеттерибиз убактылуу өкмөттүн декретинин жанагы 49% национализация кыл деген декретти ишке ашыруу гана болгон дейт. Бүттү бир эле сүйлөм менен Шерал Абдылдаевдин актанып чыкты десе актанып чыкса болду болот десек да. Анан эгерде Шералынын кыймыл аракетинде кылмыш жаза кодексинде көрсөтүлгөн иштер болбосо, анда Чотонов менен Текебаев да тем более болмок. Анан окурмандарга түшүндүрүп койсок да, Кулатбек Байболовго кандай суроолор берилди, анан кандай жооптор алынды ал кишиден ушул окуяга? Кечээ Азат Базаркулов келгенде
айткан мен Кубатбек Байболов менен Текебаев, Чотонов, Модин менен Обама мурдагы, азыркы Обама мурдагы бир башка аты болгон кафеде эки жолу жолуккан. Бирөөсүндө Байболов бар болчу, бирөөсүндө Шыкмаматов бар болчу деп. Анан кечээ суроо берип атпады эле, ошо сизден башка ким тастыктай алат десе, жок элим бар ошол. Мен менен ким чогултса ошолор тастыктай алат деген. Бүгүн Байболов келип туруп, мен өмүрү көргөн эмесмин бул баланы. Ошого жолуккансызбы Обама деген кафеде деген суроо болду да, так эле. Азат Базаркулов сиз менен жолуктум деп айтып атат. Сиз мурун жана очная ставкага да барыптырсыз десе, бул баланы этого мальчика дейт да, бул баланы мен өмүрүмдө жашмын. Биринчи жолу КМКдан көрдүм. Менге мага кызык болуп атат кантип алдап атканын. Мен муну түшүнүп жатам кет. Сценарий туура эмес жазылып калган. Ошо мени кошпой эле койсо болмок, анткени бул дейт. Мени генеральный прокурор катары келген деп кошуп коюптур. Качан мен генералдык баш прокурор болуп шайланганымда дагы адашып калышыптыр дейт да. Ал биринчиси дейт. Экинчиси ал кет Обама деген кафе болгон эмес, ага чейин бир эле мындай абдан жөнөкөй болгон кафе болуптур да. Анан керип ушу килейген убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү болсо, анан өзү айтып атат, сиз башкы прокурор болсо эми ушул жакка бармак белек ушундай бир чоң кыйын сөз болуп атса дейт. Анан буга туура эмес сценарий жазып берип койгон, ай балдар бул туура эмес деп сотторго дагы прокурорго да мындай кылбаш керек деп өзүн оюн айтып кетти. Анан Азат Базаркулов мен жолуктум деп атат. Эч бир мындай логикага жаткан жагдайлар менен тастыктай алган жок. А Байболов бир эле сүйлөм менен бул баланы биринчи жолу ошол жактан көрдүм. Мурун көрсөм да ушундай кафеге бармак белем дегенди бул баягы адам калп айтып атабы же чын айтып атат. Базарковдун сөзүн өзүндөн башка ырастай турган адам жок болуп атат. Жок. Мамат Керимов анан кече дагы бир жолу кайталап кетти. Текебаев сурады да. Мамат Керимов тирүү болгондо ушул сөздөрүңү тастыктабайбы эле деп билбейм деп койду. Оодеда деген жок да. Билбейм деп койду. Айтабы эле айтпайбы эле. Бирок мага айткан деп атат. Бир жолу эле мен сурадым 2-3 сүйлөп мен. Десем ооба мен билем ушулар үчүн мени орустар кыйналат деп мага айткан деп. Биринчисинен башынан устуна деп айтып келип аткан, башка эчтеке деген жок. Анан адвокаттар кайта бергенден кийин оңдоп кетти сөзүн, ооба айткан, анан Атамекен Текебаев деген сөздөр кошулуп калды да. Эми жалпысынан айтканда азыркы башкы прокуратуранын жана ГКМнын аракети, бийликтин, кээ бирки бийликтин өкүлдөрүнүн аракети Текебаевди жана Чотоновду уктук, айтты деген сөз менен камакка алабыз деген эркиндигинен ажыратабыз жана чоң саясаттан бөлүп чыгабыз деген аракет эле болуп атат. Бир далил өзүңөр айткандай кече сурабадыңарбы Кубан Бейшекеевден тилка же документтер деген барбы? Бүгүн мисалы үчүн ITKV деп калдыбы бир өкүл, бир свидетель, үчүнчү свидетель келбей калды. Ал учуп кетиптир за пределами страны, мына распечаткасы бар деп туруп бир мындай ксерокопия кагазды көрсөтүп атат да. Же печати да жок. Же ал өтүп кетет деп ойлошкон буларчы, өтүп кетет. Судья алып турду эле ушундай экен деп эле ал келбей калып туруп показаниясын окуп койлу деген. А бирок Чынара Жакубекова жакка айтты, мен көрөйүнчү муну. Өзү жазган буну. Эмне алдап атасыңар? Бул өзү жазган эмес да буну. Десе дагы айта албай калды. Ано доказательством и аргументом не является деп. Бирок сот өзү эртең келе албайбыз же эмне кылабыз десеңер повестка алып келгиле дейт да, сөзсүз. Башка соттун адвокаттарга келе албайбыз деген повестканы көтөрүп келгиле мага дейт, же ооруп атам деген справканы көтөрүп келип печати менен, үч печати менен көтөрүп келесиңер дейт да. Бирок бияка келгенде баягы тандоо иретинде бирөөгө баягы мыйзамсыз укук берип атат, биягында эмне кылып атат да. Мамат Керимовдун аялын сотко алып келүү боюнча мыйзамында мындай милдеттүү келсин дегендей чаралар барбы негизи? Эми жакшы болгондо келеби же? Жок, мындай биринчиден эмне болуп калды, эртең менен эле прокуратура калган күбөлөр деп туруп фамилияларын айтып туруп ушулар келбейт деп, жанагы Айтикеева, Айдаралиеваны, анан Суйрукулов Бакерди, Бакиров Суйрукулду, анан статкачы Ташматованын үчөө келе албайт экен, ошондуктан окуп койгула алардын көргөзмөсүн деди да. Анан
адвокаттар айтып калды, бир далил барбы, эмне үчүн келе албайт дегенди. Андан прокурор: "Мен түштөн кийин далилин алып келем" дешти. Ошондуктан сап 2ге которулду. Анан түштөн кийин алып келген далили биринчиси жана биринчи кагаз болсо, же печати жок, эчтекеси жок, эле бир кагаз болуп атат, учуп кетти деген. Чындыгында аны азыр эле 2-чи класстын баласы компьютерге отуруп эле жасап койсо болот. Экинчи кагазы Сүйрүковтун "Мен коопсуздугумдан коркуп атам" деген болду. Бунда аны өзү жазган, өзү жазган. Мыйзамда мындай уйгарым укуктары жок күйөөнүнчү, "Мен коркуп атып келбейм, ошондуктан сотко барып бербейм" деген мындай жок. Анан чын эле туура айтып атат, Өмүр Теркешти айтты, эгерде коркуп атса, же Чотонов айтты, коркуп атса деп келип айтсын, кимден коркуп атат? Прокуратурадан коркуп атабы, УКМКдан коркуп атабы, же биздин кишилерибизден коркуп атабы? Чара көрөлү, ким коркутуп атса деди да. Анан силер прокуратурасыңар да ошону наоборот чара көрбөйсүңөрбү, ким коркутуп атыптыр деп. Үчүнчү бардынын кызыгы жана Ташматова. Мыйзам боюнча Канат айтып кетип, ал күбө катары боло албайт. Муну жанагы недопустимые доказательства деп коюпка. Анткени анын жолдошу Мамат Керимов дагы азыр Өмүрбек Теркеш менен Дүйшөнкул Чотонов кандай айып аларга коюлуп атса, дал эле ошондой айып бул Мамат Керимовго дагы коюлуп атат да. Анткени булар баягы соучастники преступления болуп атпайбы? Бирок ал каза болуп калды. Каза болгондугуна байланыштуу, каза болуп калганына байланыштуу кылмыш иши токтотулган. Муну баягы юридикалык терминация нереабилитирующее основание деп коёт да. Ал күнөөлүү айыпкер боюнча эле. Анан жубайы мыйзамдын негизинде өзүнүн жолдошуна эме каршы көрсөтмө берген укугу андай көрсөтмө бере албайт да. Каршы да, за да бере албайт да. Мисалы үчүн ал аялы да. Мына мисалы үчүн бир тууган иниңиз болсо, мен урушканыңыз менен үй талаш, эми турмушта ар кандай болот да. Сотко келгенде иниси же агасы эч качан инисин жамандабайт да. Жок, ал жакшы эле дейт. Эмне себептен? Бизде баягы менталитет деген нерсеси бар. Ал бизде эле эмес, ал СНГ боюнча толугу менен ушундай. Бирөө бирөөсүнө мындай айта албайт, ал свидетель катары дагы эсептелбейт. Ошону кодексте ачып берип туруп көрсөтүп атса, сот Эрнис уулу Айбек түшүнбөгөндө барып туруп башка аныктамаларды жазып чыгып атат да. Мисалы үчүн анда дагы мындай берип туруп, "Муну нормага таяндым, муну нормага таяндым" деп айта албай атат. Бирок бул келечекте чыгат, бул мындай калып кетпейт. Бул сөзсүз көтөрүлөт, каалагандай барып туруп арызыңарды бере бергиле деп атат. Бул буга бийлик, мен түшүнгөн боюнча кээ бирки бийлик, мисалы үчүн менин оюм эми буга бир кепилдик берсе керек да. Сен коркпо, эч кандай жоопкерчиликке тартылбайсың десе керек. Менин оюм ушундай болуп атат да. Эмнеге дегенде каалагандай эле кылып атат. Мисалы үчүн ишеним сизге көрсөтпөйм, ишеним сизге дагы, прокурорго дагы, сотко менен бири бириңер менен сүйлөшүп атасыңар десе дагы жок деп туруп алды да. Анан мисалы үчүн кечээ дагы өзүңөр сураныңар баягы сравнение катары айтып койгула деп. Сиз мисалы үчүн өзүңүз Эльвира барып туруп бирөөгө арыз жазсаңыз, "Мени акчамы уурдап кетишти же алып алышты" десеңиз, ошол эле милиция, прокуратура болобу далилдеп бергиле дейт. 2012 жылы менин машинем тоноп кетишкен. Тоноп акчаны алып, бүт документтерим көтөрүп кеткен. Барып арызды жазсам, милиция келген, көргөн, сындырган. Барып арызды жазсам, $1700 жоголду документтер менен бирге десем, аны тастыкта бергиле деген. Мен барып жумушумдан справка алгам, банковский перевод алганым, аны дагы көтөрүп келгем. Ущербди определять этиш керек да. А бүгүнкү күндө жок да ал нерсе. Жок бүгүнкү күндө. Самаковду сравнивать эткенде кечээ дагы айтпадык го, мисалы үчүн. Самаковду миллион боюнча жоопкерчиликке тартып атат. А Моди менен Маевскийди сылап коюшуп, жакшы булар мына күбө катары кетишип атат дейт. Бүттү. А Мамат Керимовдин келинчеги сотко келсе кандай эмеде келет? Мындай келгенде баягы анын өзүнүн укугу бар. Мен ошо күйөөсүнө карата эме көрсөтмө бербегенге, да?
Анан азыр келип туруп, келип, жок, мен берем десе, эми сот укканга анын укугу бар. Бирок берген күндө деле, эгерде туура эмес, против берсе деле, баягы күбө берсе деле, бул анын доказательство болуп эсептелинбейт. Анан ан бирок чындыгында уялып жатат да, биз укканбыз. Мен ОКМК маалымат жеткен да. Маалымат жеткенде ОКМКга барганда коркутуп эле мондай жаз деп айткан депчи. Анан азыр мен кайсыл бети менен келип эмне деп айтам? Чындыгында мен эчтеке билбейм. Текебаев жөнүндө укканда эмесмин, билгенде эмесмин. Мен кантип элдин көзүнчө келип айтам деп деген маалыматтар келгенде анан бизге ошончо кызык болуп аткан. Сотко келип кандай берет болот экен деп. Анан уялгандан эле келбей койду да. Анан азыр сот мынтип алдап атат, элди делечи. Мен окуп коёюн дейт. Анан келе берет дейт. Жок, азыр келгиси келсе анан деле келе берет, бере берет да дейт. Азыр окуп коёюн, анан буга далил катары соответствующий оценканы же бааны мен кийин берем. Кийин баягы приговор чыгарганга жанагы совещательный комната дейт го, ошого киргенде берем деп дагы алдап атат да. Анан анткени баягы өкүм чыгарыш үчүн ага киргенде анын эгерде укуктар эле бар. Эмне кыла алат деген? Суд в совещательной комнате эмне кыла алат деген? Биринчи либо кылмыш ишин кыскарта алат. Же оправдательный приговор, же обвинительный приговор чыгара алат. Бүттү. Ал жактан нол далил бул жерде караганга болот же болбойт деген чечим кабыл албайт. Андай приговорда андай учур жок. Ошондуктан бүгүн адвокаттар айтып атпайбы, окуулар эми ходатайство бербедиби тиги прокуратура чокусун деген. Ошол окугандан биринчи анда биздин ходатайствобузду караңыз. Буну исключить из доказательства депчи, признать недопустимым доказательством деп атат да. Ошондо недопустимым деген аны азыр чечим кабыл алышыңыз керек. Мыйзамда көрсөтүп турат. Берилген моментте, ошол гана моментте чечим чыгарышыңыз керек деп. Анан азыр окуп коюп туруп анан тияка барганда совещательныйда ыйгарым укугу жок болсо, анын бул баягы оценка берет да. Ошондо көрөсүздөр го, өкүм чыкканда ошону аялы далилдеп атат деп коюп келтирбей эле кошуп коюп. Сиздер үчүн албетте анын келиши көбүрөөк упай алып келмек. Элвира, мындай нерсе да, эми чындыгы келгенде биз дагы мисалы үчүн Маевский келгенде кандай болот экен, эмне деп берилин, эми күчтүү машайник экен. Ал менин оюм. Азыр көрүп тургандар сразу сотко чуркаса керек, сен аны эмнеге машайник деп атасың? Бийликтин кээ бирки өкүлдөрү. Мен оюм деп айтып коеюн. Мисалы үчүн Маевскийдин дагы келгени бизге чоң упай алып келди. Модиндин дагы келгени чоң упай. Мындай жумуш кете турган болсо, тем более булар күбөлөр эмне обвинение жактан бизгилер келе элек да, эми келет. Келбей туруп ушундай показаниялар берип аткандан кийин калгандары жыгылат да. Эми менин оюм, мен ошуңа коркушуп, мисалы үчүн биз ошол эле Ташматовага суроо берет элек да. Качан уккансың, каякта уккансың дегенде ал адашат да. Маевский адашып кеткен, акыры жарылышы мүмкүн эле. Жазында уккансызбы, көзүндө уккансызбы, кайсыл жыл уккансыз? Чынды эле айтып берейин, мындай болгон деп эле ал дагы жарылып кетиши мүмкүн күчкө салса. Туурабы? Мына Бакировду дагы мисалы үчүн күбө катары Абдуллаев мындай болгон экен деп туруп, биз адвокаттар дагы аракет кылышкан келсин деп. Ал баш тарткан, мен келе албайм деп. Бирок күчкө салып эле ушундай нерсе болуп атат. Бүгүн чыкпаса, ал эртең сөзсүз чыгат да. Бирок Маматкеревдин жубайы Ташматова деле мен көргөм, мен точно уккам. Талант монча сумманы Текебаевка же Чотоновко берген деген көрсөтмө берген жок да. Текебаев менен азыр окуган показан Текебаев менен тигил Москвага барыптыр, барган болчу деп. Ал 1-сентябрь күнү чын эле ал эконом класс менен биз бизнес класс менен учуп турбуз, ал чындыгында биз менен барыптыр деп анан Текебаев деле айткан. Анын өкө жетелешип жүргүлө бир жумуш кылалы деп барган жок да. Ар ким өзүнүн жумушу менен барды, анан баягы Справедливая Россия менен жолугардын астында ал дагы ушул Модиндин жанында болгон экен да, чындыгында тосуп алган. Ошону айтып берип атат аялы барган деп.
Эми балким чындыгында айтса керек, мен барсам, келетсам дедим, Текебаев бар экен деп. Анан бир жумуштарды кылып аткан Мегаком жөнүндө, анан Текебаев менен сүйлөшүп аткан деп айтып калган деп коёт. Эми бул деле баягы уктум деген сөз. Уктум деген сөз да качан эмне болуп? Балким уктум деген эмес отолуп атат да. Бул деле доказательство болуп саналбайт да. Эми ошол эптеп септеп алган көрсөтмөсүн бияктан совсем жок кылып калбай эле деп эле коркуп атышкан да. Демек акча тууралуу эч кандай бир конкреттүү сөз жок. Бүсүлө көрсөтмөсүн ушундай болушат э, 1 миллион доллар дегенде уккан эмесмин деди. Жок, аларды уккан эмесмин деди. Алар Азат Базарчулов да кечи мындай деп айтты да. Сиз кимден уктуңуз деди эле, мен интернеттен Абдрахмановдун баягы выступлениясынан байкап калдым бир гезитте деди. Интернет гезитинде. Анан барып туруп Мамат Керимовдон сурадым, ал ооба деди. Мен ошо үчүн проблемам болуп атат деди, бүттү. А бирөө көрүп, аны ташып, эмне кылганы, бергенин көргөн деген бирөөсү дагы азыркы күнү айта элек, бирөөсү дагы айтып кетти деп. Анан көрөсүңөр, көп көйлөр, мисалы үчүн эмне себептен Жуков мен тиги Сидоренко келди деп сурап атасыңар да турабы? Неге келишти алар? Текебаевди көрсөтпөйсө. Булар баягы крукту кылабыз деп атат да, Модин мына генеральный директор болом деген бизге айткан, биз алып кетем деген деп. А бирок Модин өзү келип айтты го. А моём назначение куда-либо, я знать не знаю, акыркы сөзү ушуна болду го. Мен 300 миңди берип койгом, бер деген анан. Эмне себептен берилип аткан, кандай сумма, тем более о миллионе я не слышал деди. Модин өзү мындай деп атса, Сидоренколор биякта мындай деп атса, Модин менен карама-каршы келип калып атат. А экөөнүн ортосунда мисалы үчүн эч ким мындай бири-бирине көрсөтмө ставкасын эч ким кылган эмес да. Бирөөсү дагы. Ошону мындай ошо моментин кое беришип атат да булар. Бүгүн Кубатбек Байболов элдер ойлогон нерсени айтты да. Сценарий туура эмес болуп калган депчи. Чынында сценарий шашып, сценарий туура эмес болуп калган да. Эми ая протоколду байкадыңар го. Адашып калган протоколдорду бир убакта. Ошондо бүгүнкү сотто отурум да, эми адвокаттар тарабынан судьяга шенүүчүлүк көрсөтүлбөдү, үчүнчү жолу адашпасам экинчи жолу. Үчүнчү жолу. Үчүнчү жолу. Биринчи акыркы отводу чындыгында бул абдан туура отвод болду. Анткени биз деле көрүп турдук, залда бардыгыбыз отуруп турдук да. Бир маалда прокурор, адвокаттын сөзүн айтып атам, прокурор телефонун мынтип көрүнүп атат, бирөө звонить этип атат экен. Мынтип карап-карап туруп, анан судьяны карап туруп деди. Судья өзүнүн телефонун карады дагы 5 мүнөткө танапис деди дагы, туруп алып чуркап жөнөдү. Анын артынан прокурор чуркады. Башка жакта айткан прокурор. Айткан прокурор. Мынтип баягы мынтип көрсөттүрүп деп башы менен мынтип атпайбы? Сени телефонго чакырып атат дегенден. А биз баягы залда отуруп эле указание алганы кетти деген сөздөр күлүп-күлүп эле калып калдык да. Анан чындыгында биздин ошо биздин жакын кишилер ошол канцелярияда туруптур. Атын айтпайын. Ал көрдү. Ошол судья чуркап эле кабинетине кирди, анын артынан баягы прокурор. Жанагы жаңы прокурор, э? Жохангеров, Ботобаев деген бе? Ошол кечээ келген. Кечээ келген. Экөө кабинетине кирип кетишти дагы, бир 5-10 мүнөт отурду, анан кайра келип туруп башталды. Анан бул эмне? Сиздер ушундай моменттерде именно видео фотого ошон үчүн тыюу салынат эмеспи? Ошон үчүн тыюу салынып атат да, чындыгында. Азыр деген танып кетет. Фиксировать. Бирок силерге окшогон эле булардын да баягы кызматтык камерасы бар. Бирок ал жок болуп калышы мүмкүн да азырчы. Ошол моменти жок болуп калышы мүмкүн. Эми требовать эткенди берсек жок экен деген сөз болот. Залда бир 20-дан ашык киши отурду. 5 адвокат отурат. 2 Өмүрбек Теркеш менен Чотонов отурат. Эми ушунун баардыгы бир нерсени башкача көрүп калбайт да. Калп айтпайсыз деп. Чын эгерде залда чуручу күрүк болуп кетти деп күлүп указание алганы кетти. Бул свидетелдерди эмне кылабыз деп калды деп эле. Бирок видео болсо, эгерде ошо видеону коомчулук көрсө, анда реакциясы совсем башкача болмок деген нерсе. Мисалы үчүн сот процесси саат 2:00 башталды. Эми чарчап калды десек да, эс алганы чыгып кетти десек башка бир бөлөк сөз болчу. Кечээ мисалы үчүн дым болуп температура көтөрүлүп кетти десек да, бүгүн адам аз болду. Ысыган эч ким болгон жок. Дмитрий Жуков келип эле бир
5 минутке жетпейле көрсөтмөсүн берди да кетип калды. Жуков айткандан кийин эле телефонуна карап, мына телефоныңызды берип турсаңыз. Күйүп турган телефонду алып турмун да, жанып турган телефонду мен өзүм көрдүм. Телефонду алып туруп карап чыгып кетти. Ошонусун биз көрдүк. Ана мен өзүм талай гүлгө айтып калдым. Видимо, указание что ли получает, видимо, деп. Деп турсаң, анан адвокаттар өздөрү. Да, атып атты, телекке каршы бул дагы атып атты, чекке кагылды. Кагылды. Анан бир эле баягы бериндеге сылат этип коюп атышат да. Основание жок. Эми күмөн санап атабыз. Прокурор менен судья өйгө чогуу кабинетке кирип атат. Телефондору менен сүйлөшүп, бирин-бирин көзүн кысып чыгып кетип атышат. Бирөө обвинение, бирөө акыйкат болуш керек. Анан акыйкат менен обвинение чогуу кетип атса, анан күмөн санап болбойбу? Бул эмне иные обстоятельства, баягы беспристрастность судьи деген жатпайбы? Аны эми сот, прокурор, юрист эмес эле карапайым адам деле билет. Үчөбүз отурсак, үчөбүз да сүйлөшүп атабыз азыр төртөбүз. Анан экөөңүздөр көзүңөрдү бириңер-бири кысып-кысып туруп, эшикке чыгып кетип, кайра келет дагы анан биз экөөбүз сүйлөшкөн жокпуз. Кабинетке жөнө кирип турду. Десе анан экөөбүз ишенебизби сиздерге? Ишенбейбиз да чындыгында, туурабы? Анан тышкары мындай салыштырмалуу айта кетсек, судья Айбек Эрнис уулу бир нече өз айтат. Телефоноңорду өчүргүлө, процессте сүйлөшпөгүлө, процессте сүйлөшүлбөйт деп. Коомдо срочный бирөө чалып калды деген сөз боло турган болсо, ушул сөзүнө жараша мен айтып атам да. Телефонду көрдү. Бирөө сага чалып атат, мага чалышып атат, сен трубканы көтөрүп айтасың деген ой болсо керек. Ушуну көтөрүп акырын чыгып кетти да, кандай сөз болгону эми аны бир кудай мен Айбек Эрнис уулу жана Жахангир жана чалган бирөөсү билет да, болду, башка эч ким билбейт. Анан биринчи отвод болсо, жанагы күбө жөнүндө ходатайство болбоду, ошону четке каккандан кийин эгерде сиз күбө далил катары карап алчу документ баягы оглашать этейин деп аткандан кийин керек биз дагы күмөн санап атабыз сиздин жанагы беспристрастное ишти караганга деген деп туруп анан отвод беришти да. Анан эми четке кагарын баарына эле белгилүү болуп турду. Бирок кызык нерсеси ал жактан келгенден кийин жини келип анан ушул адвокаттарды коркутуп керди да сотчу. Силер элди дейт. Эмнечи ал жерде сот процессинде прокурор менен адвокат анан подсудимыйды караш керек да соттун элдин оюн эмне кереги бар сотко туурабы например если эми карасак элге мыйзамды туура эмес жеткизип атасыңар туура эмес окуп атасыңар деген туура эмес силер туура окуп туура жеткизгиле баягы тияка баргандан кийин жеп атат болуш керек да анан эл комменттер жазылып атат баягы да анан баягы маалымат кайра өзүнө келип атат да ошон үчүн эми бул менин оюм да эми жөндөн жөн эле сот жок болуп элге туура эмес жеткизип атасыңар дагы көтөрө турган эгерде ушундай кылып дагы мыйзамды бузуп элге туура эмес айтсаңар мен силерге жекече определение частное определение чыгарып туруп Минюстка адвокатурага кетирем дейт бул эмне деген сөз бул деген частное определение деген силердин лицензияңарды келечектеги лицензияңарды келечекте то есть алдыртып коем деген сөз да эми бак талп этип элем да айткан жок бирок мен частное определение чыгарып туруп жиберем билесиңер деп коркутуу үркүтүү баштады каждому деп атпайбы анткени баягы адвокаттар ар бир ходатайствосун көрүп турсаңардар мынтип айтып атат да мыйзамдын баланча баланчанчы беренесинин негизинде окуп туруп а сот болсо аны деп эле коюп атат бизге биз эптеп түшүнүп атабыз эл түшүнбөй калып атат да негиз жок деп эле коюп атат эмнеге негиз жок дегенин обосновать эте албай жатат ошондуктан баягы айла жок чыр чычалайт болуп кетет го анан ушул өтүнүч келтирүүнүн немеси кандай тартиби мисалы үчүн бүгүнкүдөй эле көрүнүш эртең же бир сүйүнкү отурумдарда кайталанса анан дагы өтүнүч келтирет өтүнүч боло берет өтүнүч келтирет анан бир чеги барбы мынча жолу чеги жок чеги жок ал основание ар кандай болуп калышы мүмкүн да дагы эле бир нече ушундай телефонду көтөрүп эмне кыла турган болсо дагы берет
Бир мыйзамдын нарушениясына бара турган болсо дагы берет. Ал мындай сен мынча жолу көрсөтүшүң керек деген, бирок по текстинде ошондой эле болду. Кайта-кайта бере бересиңер болду да деген. Прокурор ушинтип атпайбы? Силер улам эле бере берет экенсиңер, прям фамилиясын айтып туруп, улам эле берип атат, ошондуктан чекке кагыңыз деген. Эми возражениясы аябай эле баягы дагы сабатсыздык. Ал мыйзам менен Текебаев китепти көтөрүп чыгып, мына жаза кодексе оку берейин, 60-чы берене, мына окуп атам сага деп туруп оку берди. Кайсы эмне мен азыр сен жок андай эмес деп туруп сен чечесиң, мына аялы боло албайт деп жазып атат, мына мен сага оку берем десе, силер жалпысынан карабайсыңар. Мен түшүнбөй атам ошо жалпысын. Сен түшүндүр берчи, кайсы нормага такап атасың десе дагы айта албай койду да. Аялынын көргөзмөсү недопустимое доказательство болот деген прям чёрно-белым жазылып турат. Ал баягы расмий тилде эмес, ал кыргыз мамлекет тилинде дагы жазылып турат да андай. Аны эртең буйурса сот процессинен кийин көтөрүп силерге көрсөтөбүз. Анан Маматкеровдун адвокаттары айтышты, Маматкеровдун жубайы кийинки отурумдарда бир жумадан кийин келиши мүмкүн деп. Жок, аны Текебаев айтты. Силер аны көрсөтмөсүн окубагыла. Өзү келет экен мына бир жумадан кийин. Же соттоп саласыңар бир жуманын ичинде. Десе жок, эми келсе бере берет. Ам келсе силер окулбайсыңар да анын нерсени. Кандай окуп бересиңер силер? Мисалы үчүн Роза Исаковна келди, сиз чыгып туруңуз деп койду го. Эми мен показания берейин десе, жок, сиз чыгып туруңуз, анан бересиз деп. Убакыты келген. А бияка дагы кой тургула Маматкеримовдун аялы келет экен Ташматова. Азыркы чейин коюп турбайлы кандай болгону. Бул сактоо маселеси болуп атат да. Өзүнүн максатын сактоо, анан баягы тийгизбестен, баягы шек келтирбестен Текебаевди жана эмнени эркиндиктен ажыратуу деген маселеси болуп атат. Бүттү, башка сөз жок. Бизге берилген убакыт да соңуна келип калыптыр. Урматтуу көрүүчүлөр, силер бүгүн Жогорку Кеңештин депутаты Өмүрбек Текебаев козголгон иш боюнча бүгүнкү күндө өтүп аткан соттук иштерин алган түзөфирди көрдүңүздөр. Түзөфирдин конокторун дагы жолу тааныштыра кетелик. Текебаевдин жактоочулары Канатбек Азиз жана Талайгүл Токтокунова айымдар. Рахмат силерге. Рахмат силерге.